Лекциянын экинчи бөлүгүндө тарых сабагынын милдеттерине жана тарыхты окуп үйрөнүүнүн багыттарына токтолобуз. Тарыхый таанып билүүнүн милдеттери болбосо функцияларына кыскача токтололу. Мунун негизги функциялары, милдеттеринин бири бул таанытып билдирүү, адамды тарыхый чындыкка жеткирүү, анын интеллектуалдык деңгээлин көтөрүү. Бул тарыхтын негизги милдеттеринин бири. Саясий практикалык жактан адамды дүйнөлүк, эл аралык же бир мамлекеттин саясий багытын, приоритеттүү өнүгүү жолдорун аныктап билүүгө үйрөтүү. Ар кимдин айтканы боюнча адам жыйынтык чыгарбастан, өзү тарыхый окуяларды талдап, ошол боюнча өзүнүн көз карашын калыптанышына тарых илими жардам берет. Андан кийин тарыхтын эң негизги милдеттеринин бири бул тарбиялоо жаатындагы милдети. Тарых, ар бир тарых, мисалы, Кыргызстандын тарыхы Кыргызстандагы патриоттук сезими күчтүү, интернационалдык сезими күчтүү, күжүрмөн, жоопкерчиликтүү, өзүнүн жеке көз карашы бар атуулдарды тарбиялоого багытталат. Азыркы мезгилде тарыхты окуп үйрөнүүнүн негизинен үч формасы же болбосо үч багыты бар. Буга чейин, өзгөчө 19-кылымдын ортосуна чейин, бөтөнчө орто кылымдарда тарыхты диний көз карашта түшүнүү басымдуулук кылып келген. 19-кылымдын ортосунан баштап тарыхты формациялык багытта түшүнүү, бул маркстык окуу, андан кийин Лениндин окуусу боюнча формацияларга бөлүп окутуу үстөмдүк кылган. Андан кийин мына азыркы доордо цивилизациялык багыт деген пайда болуп, дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө ушул багыт үстөмдүк кылууда. Эми тарыхты диний түшүнүк боюнча окутуу деген эмне? Христиандык окуу боюнча тарых кандайча бөлүнөт мезгилдерге? Христиандык окуу боюнча адамзаттын биринчи мезгили, биринчи доору деп Кудайдын дүйнөнү жана адамды жараткан мезгилинен Адам менен Эванын бейиштен кубаланган мезгилине чейинки доор, бул адамзат тарыхынын биринчи мезгили деп эсептелет. Экинчи мезгили деп Адам менен Эванын жерге келишинен тартып топон сууга чейин жана Нух пайгамбардын жанагындай чоң кеме куруп, өзүнүн жакындарын жана жаныбарлардын ар кандай түрлөрүн топон суудан аман алып калышына чейинки доор, бул экинчи доор деп окутат. Үчүнчү доор Нух пайгамбардын доорунан Иса пайгамбардын төрөлүшүнө чейинки доор, бул кийинки доор катарында эсептелет. Ал эми Иса пайгамбардын төрөлүшүнөн акыр заманга чейинки доор, бул адамзат тарыхынын акыркы доору деп эсептелет. Дүйнөдөгү башка диндер дагы, буддизм дини, ислам дини дагы адамзат тарыхын өзүнүн идеологиясына ылайык ушундай мезгилдерге бөлөт. Ал эми тарыхты формациялык окуу боюнча адамзат тарыхын беш мезгилге бөлүп көрсөтөт. Биринчиси бул алгачкы общиналык коом, экинчиси кул ээлөөчүлүк коом, үчүнчүсү феодализм, төртүнчүсү капитализм, анан бешинчиси бул коммунизм же болбосо социализм. Бул беш формациянын ичинен эң узак доор бул алгачкы общиналык коом. Окумуштуулардын эсептөөсү боюнча алгачкы общиналык коом адамзаттын жаралышынан бүгүнкү күнгө чейинки мезгилдин 90%ин алгачкы общиналык коом түзөт экен. Бул эң узак доор, бул жөнүндө кийинки лекцияларда айтабыз. Азыркы мезгилде көп мамлекеттерде тарыхты цивилизациялык ыкма менен окутуу башталды. Мунун негиздөөчүлөрдүн бири Тойнби эсептелет. Анын пикири боюнча азыркы мезгилде жашап аткан адамзат башынан цивилизациялык доорду өткөрүп атат. Тойнбинин окуусу боюнча адамзат жаралгандан баштап. Дүйнө жүзүндө цивилизациянын 13 түрү болгон, бирин бири алмаштырган учурлар болгон, бири бирине байланышы жок өнүккөн цивилизациялар болгон. Азыркы мезгилде ошо Тойнбинин окуусу боюнча цивилизациянын сегиз түрү жашап атат. Ушул окуусу үчүн Тойнби окумуштуу Нобель сыйлыгына татыктуу болгон. Цивилизациянын азыркы мезгилде окуу китептеринде негизги төрт түрү жазылып, окуучуларга, студенттерге окутулуп келүүдө. Бул биринчи түрү — табигый бирикмелер. Табигый түрдө адамдар уруктарга биригет, урууларга биригет, уруулар союздарга биригет. Мына ушулар табигый бирикмелер. Бул цивилизациянын биринчи формасы деп эсептелет. Экинчи формасы — бул чыгыш цивилизациясы, андан кийинки формасы — бул батыш цивилизациясы, андан кийинки мына акыркы цивилизация ааламдык же глобалдык цивилизация деп аталат. Тарыхый бирикмелердин мүнөздүү белгилери. Мисалы, мына кыргызстардагы тарыхый бирикме катарында уруктарга бөлүнүп, урууларга бөлүнүп, уруулардын союзуна биригип жашап келген Октябрь революциясына чейин. Бул кыргыздардын коомуна төмөндөгүдөй мүнөздүү белгилер мүнөздүү болгон. Биринчиси — адамдардын жаратылыш менен шайкеш жашашы, жашоо жана жашоону улантуу үчүн курчап турган чөйрөгө ыңгайланышуу, адам менен жаратылыштын ортосундагы тең салмактуулукту сактоо, калыптанган салтты, адепти, коомдук эмгектин ыкмаларын сактоо, жамааттык, общиналык, уруулук же болбосо уруулук, туугандык аң сезимдин үстөмдүгү. Бул табигый бирикмелер негизинен көпчүлүгү көчмөн жана жарым көчмөн турмушта жашашкан. Руханий чөйрөдө жаратылыштын күчтөрүн даңазалаган чыгармалар, уламыштар, мистикалык ойлор, мифология басымдуулук кылган. Андан кийинки чоң цивилизация — бул чыгыш цивилизациясы. Чыгыш өлкөлөрүндө биздин заманга чейинки үчүнчү миң жылдыкта байыркы Чыгышта, байыркы Индияда, байыркы Кытайда пайда болгон цивилизация. Мунун мүнөздүү белгилери бул кичине табигый бирикмелердин мүнөздүү белгилерине бир аз окшошуп кетет. Негизги мүнөздүү белгиси — бул салттуулук, тактап айтканда, жашоонун калыптанып калган түрлөрүн сактоого жана өркүндөтүүгө аракеттенүү, жашоо турмуштун салыштырмалуу жайбаракат өнүгүшү. Андан кийинки белгиси — жаратылыштын, диний ишенимдердин, каада салттардын талаптарына, эрежелерине моюн сунуу. Андан кийинки белги — коомдук турмушта жеке кызыкчылыктан жамааттык кызыкчылыкты жогору коюу. Саясий турмушта бул мамлекеттик бийликтин тоталитардык, деспоттук ыкмада жүргүзүлүшү, элдин ошондой тоталитардык, деспоттук ыкмага моюн сунушу. Экономикалык чөйрөдө жамааттык жана мамлекеттик менчиктин үстөмдүгү, адамдарды мажбурлап иштетүү жана башкаруу үстөмдүк кылат. Батыш цивилизациясына кандай мүнөздүү белгилер бар? Бул цивилизация Европада жана Түндүк Америкада калыптанган. Мүнөздүү белгилери — коомдук турмушта салыштырмалуу тез өнүгүү, жаңычылдыкка умтулуу. Экинчи негизги белгиси — адамдардын өзүмчүлдүккө, жеке жашоого умтулуусу. Андан кийинки белгиси — жаңы нерселерди ойлоп табууга, илимий техникалык прогресске умтулуу. Коомдук турмуштун баардык тармактарында: саясатта, экономикада, социалдык жана маданий чөйрөдө демократиянын принциптерин орнотууга умтулуу, эркиндиктин, теңдиктин, толеранттуулуктун идеалдарына жетишүүгө аракет кылуу. Азыркы мезгилде глобалдуу болбосо ааламдык цивилизация деген түшүнүк пайда болуп өнүгүүдө. Бул түшүнүк өткөн кылымдын орто ченинде пайда болгон. Французча global жалпы дегенди түшүндүрөт, латынча globus жер шары дегенди түшүндүрөт. Азыркы мезгилдеги ааламдашуу процессине дүйнөнүн бүтүндүгү, бирдиктүү цивилизациянын калыптанышы мүнөздүү болуп калды. Глобалдуу цивилизациянын калыптанышына өбөлгө болгон факторлор төмөнкүлөр. Биринчиден, коомдук турмуштун интернационалдык мүнөздө өнүгүшү. Экинчиден, адамзаттын социалдык, экономикалык, саясий, маданий жана башка байланыштардын жана мамилелердин бирдиктүү системасына кириши. Жер планетасында социалдык, экономикалык, маданий турмуштун, билимдин, диний ишенимдердин, баалуулуктар менен терс көнүштөрдүн баардык формаларынын жайылышы, коомдук эмгектин, саясий институттардын, эл аралык уюмдардын, маалымат, транспорт каражаттарынын дүйнөлүк системасынын калыптанышы, ар бир элдин коомдогу жетишкендиктеринин, маданиятынын, менталитетинин өзгөчөлүктөрүн сактоо аркылуу прогрессивдүү тажрыйбаларды өздөштүрүүгө багыт алуу, экономикалык, саясий, социалдык жана маданий чөйрөдөгү көп түрдүүлүк менен бир типтүүлүккө умтулуунун күчөшү. Ушул сыяктуу процесстер ушу ааламдашуу же болбосо азыркы мезгилдеги глобалдык цивилизацияга мүнөздүү болуп калды. Жыйынтыктап айтканда, азыркы мезгилде ааламдашуу процесси күч алууда. Ушундай кырдаалда кыргыз эли сыяктуу салыштырмалуу аз сандагы элдерди көп сандуу элдердин өзүнө сиңирип алуу коркунучу бар. Кыргыз элинин элдүүлүгүн, кыргыз мамлекетин сактап, аны ар тараптуу өнүктүрүү негизги милдет болуп калды. Бул милдетти аткарууда кылымдарды карыткан тарыхыбыз маанилүү роль ойнойт. Ушуга байланыштуу Кыргызстандын окуу жайларында кыргыз элинин ичинде кылымдарды карыткан тарыхына болгон кызыгуу, өзүнүн эл катарында калыптанышына болгон кызыгуу, бир мезгилдерде ушул кыргыз мамлекети түптөлүп, керек болсо Борбордук Азияны бийлеген улуу империяны түзгөн деңгээлге жеткендиги, кыйынчылыктарды кандайча жеңгендиги жөнүндө маалымат берген кыргыз тарыхына болгон кызыгуу жогорулоодо. Ошондуктан Кыргызстандын тарыхын окуп үйрөнүүдө окуучуларга, студенттерге, жалпы эле элибизге ийгиликтерди каалайбыз.